Эне ıyık, эне бийик, эне мээрими суудай тунук, эне менен аткан таңдын, баткан күндүн шооласы, өмүр шамы, жашоо шаңы сыңары улук. Бүгүн өлкөбүздө энелердин күнү. Мындан 2 жыл мурун президент Алмазбек Атамбаевдин жарлыгы менен Кыргыз Республикасындагы энелер күнүн белгилөө тууралуу буйрукка кол коюлган. Ошондон бери мамлекетибизде бул күн май айынын 3-чү дем алыш күнү белгиленип келет. Биздин энелерге арнап жасаган тасмабыздын каарманы татыктуу генералды тарбиялаган эне жөнүндө болмокчу. Кандай? Жакшы. Байрамың менен. Иштени жакшы болот. Эл жоолук. Бала кезинен эле зирек болуп чоңойду. Мындан 53 жыл мурун замандын тарбиясы таптакыр башкача болчу. Ата-энебиздин көзү тирүү кезинде балдарыбызды эркелетип, көңүл буруу, адепсиздикти билдирчү. Төрөлгөндөн 2 айдан кийин нарындан кайынатам келип, баланы алып кеткен. Биз аны мыйзам ченемдүү көрүнүш катары кабыл алып кала бергенбиз. Алып барып сүт берип багышса көнбөй кыйнаган экен. Кошуналар айылга жаңы эле врач болуп, жаш үй бүлө көчүп келгендигин, колдорунда жаш баласы бар экендигин айтып, эмизип көрүүлөрүн сунушташат. Ал үй бүлө Кыргыздын легендарлуу журналисти Раматылык Мелис Эшимкановдун ата-энеси экен. Ошентип, болочоктогу генерал Эшимканов менен бир энени эмип чоңоюшуптур. Атам менен көп жасады, чоң атасы менен атка минип алып, уткашып алып. Көчүгө болса болбой ошо кишиге уткашып алып, ушул ойдо эле жүргөнүн көрөр элем. Анын байкуш апасы айтып калчу. Карачы болбой атаңа уткашып алып, жууруп кетиптир көчүгө. Жара болуп калды, муну айтпайт да, ооруп атса да. Атама апабыз айтып калат. Үйгө атка мингизбей койгула. Ошентип жүрө элем интернетке кетти да. Жоқ, самостоятельный кыйын болчу. Бирде мени сөздү аябай чукуптап сүйлөп койчу мени. Алдар класс жетекчиси айтар эле, Мелис аябай активный, мындай сөздү жок жерден айтып турат деп. Генералдын бала кезиндеги эсте каларлык окуяларынан сураганыбызда, жаштайынан эле спортко болгон шыгы күчтүү болчу. Балдар менен мушташып сабап салды деген эле болбосо, боорукер, тил алчак бала болуп чоңойду. Ал учурда жерлердеги мектептерди кыдырып, спортко шыктуу балдарды андагы Фрунзедеги спорт мектебине алып кетише турган. Ошолордун арасында менин уулумду да 4-чү класста аяктагандан кийин сынактан өткөрүп, спорт мектебине алып кетишкен. Жашоодо чыдамкай, турмуштун оор жеңилин жеңе билиш керектигине чоң атасы тарбиялаганын айтып олтурду 77 жаштагы Субаш Исраилова. Кээде бир эме айтып калчу. Жеңе агизде биздин убакта майрам деген билип жүрчү. Майрам деле жок болчу. 8 март деген деле жок болчу. Ошолордо декламация айтып, бирде мени ырдап келдик жеңе деп. Бир мындай балдарга ылайыктуу ырдап калчу. Ырдачу, кичинекейин ырдачу. Чоңойгондо ырды үйбөй алгандыр. Эми болуптур күчүң деп койчу, макул. Анын көбүнчө чоң атасына үйүрүп болчу. Ошолордун да көп калып калчу, жатып мейлем деп койчу, экөөбүз. Мындай жашап калгандар. Анан эле 5-чи класста интернатка кетти. Анда реже көрүп калдык да. Баягы мен көп келчүмүн, ошондо эле жанынан чыкпайт. Эмне болуп атат? Окуп жүргөндө, ошо мектепте жүргөндө деле кийим-кечек достатка болгондо мунуку. Аны алып келиптирчү. Тиги бердим, байкуштугу жок экен. Студент кезинде деле аябай караштуу болчу досторуна. Ошон үчүн достору асыз айтат. Апа, биз Мелистин кийим-кечесин кийип эле чоңойдук. Тамагын ичип чоңойдук. Эч кимден эчтеке аяган эмес. Досторун аттын жанында кичине деме болсо эле деп бере салчу. Анан колукту айтып калчу мага. Апа, кийим-кечесин деле бере берет.
ешкімнен ештеңе аябайды. Мен ошо досторым мынакей. Өзүнө да Кудай берди, и достор да жакшы көрсө керек, жакшы көрүшөт. Көрүп жүрбөйүн. Колу ачык болсун да ошондой. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет демекчи, уулумдун генерал болору оюбузга да келген эмес. Мени тартып экономист болушун каалаганбыз. Көрсө өзүнүн ичиндеги көксөгөнү башка жол экен. Келечекте кыялданууларын апасына айтып жүрчү экен дейт генералдын атасы 80 жаштагы Токтомамбет Турганбаев. Мен пограничте деген колхозда иштеп элем, главный бухгалтер элем. Анан главный экономист болушуга кабыл алды. 2 айдын ортосу где-то 4,5 километрдей бар да. Анан үйдө менин өзүмдүн деле машинем бар. Мен машинесиз жүрбөйм. Анан өзүм чарбамда берген машинесем жок, машина берген жокмун мен. Жөө барып, жөө келип окуйт да. Эме иштейт. Постоянно мен жөө коюп койдум, специально. 30-да Анан велосипед менен барчы. кичине такшалсын дедим да. Ооба, жак такшалсын дедим. Кээде келет, буттары суу. Эми ат башынын шарты оорураак да. А мен аны биле турам, бирок кичине постоянно буякта туруп калды анан. Кичине оңолсунчу. Көнсүн бирдемеге. Айылгандай экен, турмуш кандай экен. Вот. Кандай турмуш болот? Bir үйрөнсүн дейсиң да. Жолсо машинени эмнеге аяйсың? Анан ошентип иштеп жүрдү. Анан үйдө келгенде анан апасына айтат экен. Ай, мага аманчылык болсо, өмүр берсе, мен астында көп нерселер болот. Мен бутум минтип суу болбойт. Мен момдай жаман тон кийип, тон кийет да, бизде чолок тон кийип. Анан тон деле кийбейм. Менин астында жакшы досторум болот. Менин астында жакшы адамдар болот. Мен ошондой ишке иштейм деп калат экен да. Анан мага апасы айтып калат. Ой, эми тынч андан көрө эле жөн жүрсүнчү, ага чейин эми Кудайым бардыр деп тамашалап коем. Ошо менен анан Ленинградка окууга кетти. Анан келди, үйлөнүп койдук. Анан кетти. Өзү 1 жыл окуйт экен. Анан bir күнү бизге телефон чалат, мен дайым телефон менен сүйлөшүп коебуз. Мен партияга өттүм деп калды да. Ал кезде партияга өтүш өзү окуп жүрүп өтүш, ал иштеп жүрсө өткөрө берет. Абдан сүйүндүм, мен да коммунистмин. Апам да коммунист. Жер шары өз ногунан чыгып кетпей, энелердин балага болгон мээрими менен чырмалышып, бир калыпта тегеленип турат деп айтылган кемеңгер сөздүн чындыгы болсо, ааламдын адамзатка болгон кешигинин көрүнгөсүндө кыргыз энелеринин да мээрими бар экени талашсыз. Учурда балдарынын ийгилиги менен сыймыктанып, кадырлуу карылыктын ырыскысын татып отурган Субаш Исраилова 3 кыз, 2 уулдун апасы экенин, жүрөгүнүн толтосунда ар бир баласы үчүн катылган энелик сүйүү бар экенин, кичүү уулу милициянын полковниги Таалай Турганбаевдин колунда турарын сыймыктануу менен айтып берди. 3 кыз, 2 балам, тиги кичүүсү. Тиги мен 30 жашында төрөгөн ошол. Эң эле кичүүсү. Анан 3 кыз. Бир кыз кайтыш болуп кетти, бир кызым жүрөт бу жерде. Бирөө Москва эмгектенип врач. Арысы жогорку билимди. Буусундай экономист. Эздеги балдар экинчиси болуп Üçüncüsü болуп калат да. Бирөө чарчап калган. Уда болгондо балдар. Мен 30га чыккыча бешөөнү төрөйм. Генералды тарбиялаган эне жалпы энелерди майрамы менен куттуктап өттү. Эми ушул энелердин эмгегин жасалган жумушуна баа берип, биздин президентибиз Алмазбек Атамбаев энелердин майрамын белгилеп койду ушул күндү бизге. Рахмат айланайын, Алмазбек, өмүрүң узун болсун. Дайыма жакшылыкта бол. Сени жакшылык ээртип жүрсүн балам. Мен сага бир гана ушул өмүрүңдү жакшы жүрүшүңдү, ден соолугуңду каалаймын. Сен дагы ушул атаң көздөй болуп, балдарыңдын убайын көр. Дайыма сенин жакшылыгың болсун. Жалпы эле энелерге согуш болбосун.
балдарыңыз аман болсын. Балдардың чайын içelim. Алла Тағалам қанша жашоо берсе, ошону көрөлүк. Жалпы карыларга, энелерге айтар сөзүм ушу. Ден соолукта болгула. Чын ден соолукта болгула. Балдарыңардын убайын көргүлө. Биздей болуп, уулуңар генерал болсун, небереңер генерал болсун. Менин уулум жакшы уул болуп өстү. Мына биздин сүлемгибизди актап атат. Ушул балама ден соолук берсин Кудайым. Аман эсен болуп, биз кандай убай көрсөк, бул дагы балдарынан ошондой убай көрсүн. Ушуну каалайм. Бар болгула, бай болгула, ден соолукта болгула, жалпы энелер. Өлкөбүздүн энелер күнү майрамында апасын куттуктоо үчүн келген Мелис Турганбаев жалпы эле дүйнө жүзүндөгү энелерге каалоо тилегин айтып өттү. Учурдан пайдаланып, ушул жалпы энелерди ушу бүгүнкү майрам менен куттуктап өтөм. Өмүрлөрү узун болсун. Бул энеден ыйык, дүйнө жүзүндө энеден ыйык нерсе жок. Энеден айыртпасын. Жерибизде тынччылык болсун. Апаларыбыз ар дайым биздин өзүбүздүн каршыбызда болсун. Алдыда айтып кеткендей, мамлекетибизде жаманчылык болбосун, согуш болбосун, ый болбосун. Эми бүгүнкү күндө биз алдыга жылуунун жакшы нерселердин болуп жаткандыгын биз баардыгыбыз көрүп турабыз. Кудайым шүгүр болуп, Кудайым колдоп баарыбыз аман болуп, мамлекетибиз, жерибиз, элибиз жакшы турмушта жашап, бейпыл турмушта жашап, элибизде, жерибизде тынччылык болсун. Үмүт Мукамбетова, Кабарлар KG сайты.